Жок. Курсагым ачты. Менин дагы. Шоколад жегим келип атат. Э, шоколадкачы чөнтөктө бир тыйын акча жок. Кола ичким келип атат. Э, кайдагы кола, эй? Бул жерде магазин турат го. А, Алып берчи, сен таанышың иштейт го мына жерде. Азыр жан сурап көрөйүнчү. Самолет жазды. Так. Жакшы бир шоколадыңыздан да бирөөнү бериңичи. Так, эми мына рулет, шоколад, анан коланы эсептеп коюңузчу. Так, 220 сом болду. Акчам калбай калды десеңиз, ушулардын баарысын чоң кылып, жакшынакай кылып бир жерге дастан карыз 220 сом деп жазып коюңузчу. Сураныч, эртең таштап кетем сизге. Сага карыз бериле турган жерби? Чыгышка убакыт албай. Айтпадым мен сага бербейт деп, уят болдум бекер элечи, бербей койду мага. Сен просто нормально сүйлөштү билген эмессиң. Э, каякта бербейт экен өзү негизи? Азыр көрөсүң кандай болуп чыгат. Саламатсызбы, байке? Саламатсызбы. Эме, шоколад берип коесуң. Канча сом болду? Так, 220 сом. Байке, билесизби, мен ушул жерге жакында жеп иштейм, көрүп эле жүрсөңүз, карызга жазып турасызбы? Байкеге сөзсүз таштап кетем, пожалуйста. Макул, мен салып берейин анда, э. И салып берсеңиз, жакшы болот эле. Карындашым, сөзсүз таштап кет, э. Ай, сиз эч кыжаалат болбоңуз, эртең эле, эртең сөзсүз таштап кетем. Рахмат, жаным. На, көтөр, аяка барып жейбиз. Бир адам бектеп шарт этишти билбейсиң. Чоңуз бүтөйүн деп калдыңызбы? Аябай шашып аттым эле азыр. Мен Зелимозго чалып койсом, жүрө берет булчу. Так, алло. Алло. Алло, Самара, эмне болду, эмне, даярсыңбы? Э, мен баятан бери эле үйдө бир сааттан бери даяр болуп отурам го. Э, боле, бир сааттан бери сени күтүп отурам эшиктин алдыңда, э, болем, тез тез. Ой, келе бериң го, мен азыр келсең эле сразу эле чыга калам. Бол, бол, концертке кечигип атабыз, башталып атат, бол. Макул, үйдө күтүп отурам, келе бересиң. А мен ал үйгө баргычаңчы барып калышым керек да. Болду, ушинтип чалып койсоң, жүрө беришет кыздар, э, чачтарын жасап масап. Э, мен да бир чачымды жуудуруп алышым керек эле башымычы. Эмне жерде салон бар экен, кирип чыгайынчы. Чачты жуудуруш керек болуп атат да, мужской барбы? Женский бар. Урматтуу мекендештер, мына биздин депутаттар, биздин партиянын депутаттары элге ар убак бекер иштеп берет. Мынакей, бекер иштеп берет, мен силерге айтып берейин, сөз берем. Мынакей, ушул жерде турупчу. Анан андан сырткары эл эч убакта кыйналбаш керек, баардыгы жумуш менен камсыз болот. Ошол менен бирге алардын айлык акысы 2-3% жогорулатат. Анан эң башкысы, свет, газ, суу, бензин баарысы бекер болот. Анан дагы бир нерсени айта кетейин, урматтуу мекендештер: биз дайыма ак жана таза иштейбиз. Урматтуу мекендештер, мен силерге дагы бир нерсени айта кетейин: биздин партиянын өкүлдөрү ар дайым ак жана таза иштейт. Андан сырткары, урматтуу мекендештер, баарыңыздарга эле маалым, былтыры суук аябай катуу болгонун айтып коеюн. Мына быйылкы кышта мен ар бириңиздерге бир тоннадан, жок, мейли, 2 тоннадан көмүр бекер берем, бекер берем, кымбаттуу мекендештер. Мына, урматтуу мекендештер, мен сиздерге ишендирип айтып коеюн: биз ар дайым силерге таза, ак, ишенимдүү иштеп беребиз. Коррупцияга жол жок, жок. Болду, тур, машинаңды жүргүзүп кет. Тур, машинаңды жүргүзө.